Добуш берүүдөн бизден бир эле катышуучу көбүрөөк добуш алыптыр өтсүн деп. Бирок биз ал катышуучуну азыр айтпайбыз, төртүнчү сезонго сиздерге мындай сюрприз кылып чакыралы деп чечтик. Жоктук долбооруна мен дагы аябай ыраазымын, аябай ыраазычылыгымды билдирем. Аябай жакшы адамдарды жашоомо алып келди. Мен үчүн «Биз жолуктук» менин жашоомдо өтө чоң роль ойнойт. Бир жылдан кийин тиейин, 10 жылдан кийин тийсем дагы, «Биз жолуктук» себепчи болот деп айта алам, анткени Бирок мен телевизордомун да. Тилекке каршы, бир гана айымды сактап калуу мүмкүнчүлүгү берилиптир. Бул ким? НТС телеканалын карап, «Биз жолуктук» долбоорун көргөндөргө 1-январдан «Биз жолуктук» долбоору кайталанып коюлуп турат десек болот. Ооба, эгерде сиз өзүңүздүн бактыңызды дал ушул жерден тапканды кыялданып, максат кылып жүргөн болсоңуз, анда сөзсүз түрдө 1-январдан 20-январга чейин каттоодон өтүңүз дагы, ал эми оффлайн форматында дал ушул НТСтин имаратында 20-январь күнү келип, кастингке катышыңыз.